Быйыл Кыргызстан менен Казакстан эки өлкө ортосунда дипломатиялык мамилелердин түзүлгөндүгүнүн 30 жылдыгын белгилөөдө. Аны менен катар Кыргызстандагы казактардын ассоциациясына 30 жыл болду. Буга байланыштуу ал Кул Осмонов атындагы Кыргыз улуттук китепканасында маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигинин жана Казакстандын элчилигинин өкүлдөрүнүн катышуусунда тегерек стол өттү. Ошондой эле улуттук китепкананын дубалдарында көргөзмө да уюштурулган. Ал жерден коноктор эки өлкөнүн достук, кызматташтык жолундагы негизги этаптарды чагылдырган архивдик кадрларды көрө алышты. Кыргызстан менен Казакстан ортосунда дипломатиялык мамилелер 30 жыл мурун түзүлсө дагы, эки элдин достугуна, кызматташтыгына алда канча көп жыл болду. Легендарлуу казак акыны Мухтар Шаханов өз сөзүндө искусство адамдарынын эки элдин жакшы коңшулук мамилесине кошкон салымын өзгөчө белгилеп, өзүнүн устаты жана досу Чыңгыз Айтматовду эскерди. Жандай досум Шыңгыз Айтматов. Бул Шыңгыз Айтматов экөөбүз канчама маселелердин баарын бирге жасадык. Сол Шыңгыз Айтматов кеткели бери, о дүйнөгө кеткели бери мен жалгыз калган адам сыяктуу жүрмүн. 1991 жылдын февралында Кыргызстандан делегация Казакстанга алгачкы мамлекеттик сапарлардын катарында келген. Бул жолугушуунун жыйынтыгында 18 февралда эки өлкө ортосундагы достук, кызматташтык жана коңшулук тууралуу биринчи келишимге кол коюлган. Кыргыз казактын тарыхы 1000 жылдык, бүгүн башталган эмес, кечээ да башталган эмес, совет убагындагы ачарчылыкта да башталган эмес. Биздин тарыхыбыз миңдеген жылдардан бери бир эл болуп келе жатабыз. Мына Кудайдын буйругу менен азыр эки мамлекет, эки эл болуп отурабыз. Ушунубуз кут болсун, ушунубуз түбөлүк болсун. Казак тараптан туугандарыбыз келип турат, жаштар. Анан мына мен өзүм биздин жаштар менен 3 жолу барып келдим. Астанага бардым, Түркистан шаарын саммит өткөн 2021 жылы июнь айында аяка барып жаштар биз качып келдик шаардын ачылышына. Андан кийин Алматы шаарына бардык. Бүгүнкү күндө албетте абдан жакшы иш чаралар өтүп жатат Кыргызстан, Казакстан жаштарынын арасында. Казакстан стратегиялык, саясий жана экономикалык жактан Кыргызстандын эң жакын өнөктөшү. Миңдеген жылдар бою канатташ жайгашып, салт сана, үрп адаттарыбыз сиңишип калган эки элдин достугу жалпыга маалым. Автандил Бактыбеков, Актылек Жанчиев, Чыңгыз Садыков, СТВ.